Балаң кетти, болду, келбейт экинчи. Ансыз да келбес кылдың. Бирок мен сиз жасаган ишти жасабайм. Ошон үчүн да менин үй бүлөм мени сыйлайт. Барып эмне, Толкунбекти сабайт белең? Керек болсо, сабайм. Биздин акмак балабыздын кылыгы акылга сыйбайт. Сиз бизди кечириңиз. Кудалыгыбыз кала берет. Ай, ошондо тиги Казыбектин акчасы үчүн эле кызын алган болуп атабы? Эмне, жалгыз эле Жайнанын күйөөсү бекен? Ай, баардык эркектердин баары эле ушундай да. Мен канча айттым, ал бизге тең эмес деп. Ачыгын айтчы, каякта болдуң? Ойношум менен жүрдүм. Ал сенин колуңан келет. Билем, Жайна кыйналып атат, бирок мага да оңой эмес. Ал эми Толкунбек баары бир меники болот. Эгерде сиздер «Чочун киши» сериалынын бөлүмдөрүн чыдамсыздык менен күтүп атсаңыздар, анда биз сиздерди Этно медиа порталынан күтөбүз.